Sizler görüp жатқан видеодогу өзгөндүк келин Таңсулу Бөтөбаева ал кадимки камырды эч кандай шайманы жок эле мынаментип колун жардамы менен жай алат. Бүгүн биз өзгөчө таланттын ээси менен таанышып сүйлөштүк. Саламатсызбы, сиздин камырды колго жайганыңыз интернетте кеңири тарады. Келиңиз алгач камыр жайуу ыкмасын айтып, көрүүчүлөргө көрсөтүп бериңиз. Саламатсыздарбы, Супер ТВнин көрүүчүлөрү. Мен Москва шаарында иштеп келгенмин, ал жакта армянский лавашта иштегенмин. Бул камырдын аталышы эми жөнөкөй эле өзүбүздүн кыргыздын жайылган камыры. Armyanskiy lavaşlardan uluttuk nanı, Armyanskiy lavaş diyorduk. Kamırımdan cayılışın sırrını sizlerle görsete gideyim. Kamırda boşunca ölüpte cakşırayıp cayıp tegizlep, çekelerini cakşırayıp alıp bu kamırdan berkinde cayılgan kamırdan kirlerle özgü çölgü var. Şimdi cayğanda ölüptü, terdep, kürüp, pişip, kolumuz, belimiz orup cayğan'a karağında bu 30 sekundada dayar olup kalıp boşuna cayğıdaşı. Yine işe çaçıl bayıp, un çaçıl etti, un çaçıl bayıp. İşte un bol boyut. Уже қамымыз дайыр болды. Одан мантты қаптамаға аябай соның кетеді бұл. Уақытқа эконом. Қамырдағы шарығын азыр 200 граммдан қылауыз. Қолға да эконом. Сіз жайып жатқан қамыр салттуу ыкма менен жайылған қамырдан айырмасы қандай? Мен жайып жатқан қамырлардын эме айырмасы жок, ушул биз кылган камырдай эле муздак сууга сууну салып эле жакшы илейбиз. Жакшы иленген камыр илчек болот дейт. Канчалык жакшы илесек ошончолук жакшы. Анан кичине өлүк менен жайып алганда дагы жакшыраак жайсак, ошо айырмасы жок. Жакшы жууруш керек. Баарына чексиздик. Canlı o abonentler için 4 çumağa bolgonu 495 son. Daroo hazır koşuvalda 3 ayga arzandatууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Sen için баары bir tarifte топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Камырдан деп ойлойм жыртылбашы. Эми эпчил кыздарыбыз тез эле үйрөнүп кетип атат аны. Фундамент жакшы куюлса, үстү ташы жакшы кетет дейт. Башы жакшы болсо, башында камырды журганда жакшы журуп алсак, жакшы кишине жайганда жакшы тегиз жайып алсак, камырыбыз ташы жыртылбай кетет. Мен 16 жашымда үйрөнгөн камыр жайышты. Дагы бир видеоңузда камырды колго жайып, конокторго шоу көрсөтүп берип жатыптырсыз. Келген кеткендер да камыр жайыңызды көрсөтүп берүүнү суранышабы? Ал ошол видеом сөз тармактарга көп тарап кетпедиби? Меймандардын астында камыр жайган. Мында биз үйгө мейман чакырганбыз. Туугандарды, тагаларымды, ошо кайын журтумду чайга чакырып, анан алар менин камыр жайганымды ошол толка видео аркылуу көрүшкөн экен. Видео аркылуу көрүшүп, анан ишенишпей, бул келин түрдүрүп коёт, мындай болушу мүмкүн эмес деп ошол тагамдар өтө таң калышкан экен. Анан мен сиздердин көзүңүздөрчө эле жайып берейин деп, анан алардын астына чыгып камыр жайып мастер-класс көрсөткөм. Ал жерде аябай тагамдар колдоп, жездендирсин, анан видеого тарта алышыптыр. Ал видео ошентип туугандан тууганга өтүп, группадан группага өтүп, анан интернетке чыгып кетиптир. Аны мен деле билбейм. Ошол мага ал жактан досторум, туугандарым жөнөтүп калышты, бул сенби, сенби деп. Анан мен ал жерден алып, анан TikTok'uma жүктөп койдум. TikTok'a жүктөп, анан TikTok'tan таң аткычак деле 100 миңден ашык просмотр, аябай сонун комментарийлер, жакшысы жанэргитеп, апалар, эжелерибиз аябай жакшы комменттер жазышыптыр. Анан ошондон улам эле мен TikTok'a видео жүктөп, TikTok'um өнүктүрүп кеттим, кызыгып Камыржаевга. Дал ошол ыкма менен Камыржаевну үйрөнөм дегендер бар экен. Аларга да үйрөтөсүзбү? Ооба, мага аябай көп Камыржаев үчүн кыздар кайрылып атат. Орто Болгоштон, борборубуз Бишкектен, Баткенден кыздар келип үйрөнүп кетип атышат, кызыгып. Эми аларга мен болгон узагы менен 3 саатта үйрөтүп атам. Шыгар кыздар 2 саатта эле үйрөнүп кетип атышат. Аябай оңой эле бул Камыржаев. Байкасам, аябай көп Камыржаев экенсиз. Алардын баарын эмне кыласыздар? Ооба, чындыгында аябай көп Камыржаев TikTok'ко көп жүктөйм. Мен бул жайган камырым көбүнчө каттамага жука болуп, каттамага жакшы кетет экен. Анан каттамага заказ алып алгам, ошол видеом таркагандан кийин каттамага, анан оромого заказ алып, кону коңшуга көбүнчө мен көбүнчө кону коңшу ушу видеоман кийин кону коңшу чакырып көрсөтүп кой. Айылчылап барсам, айылда деле жайдырышат, мейманчылыкка барсам, баардык жерде эле камыр жайдырышат. Анан эмне болгон камерага тартып эле сразу кое калам видеого чапканымдыча. Анан ошол өзүбүздүн улуттук камыр тамагыбыз бар, кесмаш. Кесмаш кылып коем, кургатып, кургатма кылып коем. Өзүм негизи үйдө күндө эле оромаманды кылып бербейм. Мен комментарийлерди тынбай окуп, тынбай жооп берген аракет кылып атам. Окуп биринчи жолдошума көрсөтөм, "Эй, мага ушинтип жазып атат" деп өзүмчө настроением түшүп калса, айтып калат жолдошум. "Эй, капа болбо, хейтерлерим болот. Баардыгы эле сага жакшы жазып берчү эле. Мындай адамдар болуп турат" деп анан апам да айтып калат. "Жашоо бир нукта кетпейт, мындай адамдар бар, баардыгы жакшы жазбайт, кызым. Буларга чөкпө, сени колдогондор көп. Кыздарга үйрөт, чыга бер" деп ошентип калса, анан өзүмчө күчтөнүп калам да. Анан чыга берем. Ириген оздан чиригөн сөз чыгат демекчи. Адам өзү кандай болсо, өзү кандай палит болсо, башка бирөө менен ошондой үйлөшөт. Кудайга шүгүр, колум таза, путум таза. Эми перчатки кийип кылайын десең, перчатки менен колго оң келбей калат. Камыр жайганда жабышып калат. Анан эми өлүк менен жайганда деле жөн эле жайабыз го. Мында деле кийимге жабышпайт. Эми биринчи үйрөнчөк кыздар көбүнчө өзүнө алып атышат да, анан үйрөнгөндө кийимге жабыштырбайт. Эми өзүңүз тууралуу айтып берсеңиз? Мен 21 жаштамын. Өзгөн районуна караштуу Кеңеш айылына келин болгом. Мен жакшы кыз өзүнөн алыс кетпейт демекчи, өзүм деле Өзгөн районунун Чангейт айылынын кызы болом. Азыркы убакта бир кызым бар. Менин кайын журтум колдошот, TikTok'ер болгонума, эми өзүм TikTok'ер деп деле эсептейм. Билбейм, анан баардыгы эле колдоп, видеолорумду көрүп, кайненем деле, кайнатам деле баталарын берип, сүйүнүп эле отурушат. Ошентип кыздарга үйрөт, кызым үйгө чейин мени издеп келишет, кыздарчы үйрөнөлү деп. Анан үйгө келгенде аларга батасын берип үйрөнгүлө, аял кишиге керектүү нерсе деп жакшы эле колдоп, колдошот. Айлыкча жолдошум көп мага поддержка берет. Видеолорду мен киргизбеген видеолорду киргизип тур, көрсөт, кыздар үйрөнсүн депчи. Таңсулунун өзгөчө өнөрү жаккан болсо, бул видеого лайк басып, пикириңизди калтырыңыз. Ал эми биз сиздер менен коштошобуз. Көрүшкөнчө.